Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандастар, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта, тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн өзүңүздөр көрүп турган бир келишкен өспүрүм сатылат экен. Тилек чабандес, эфирде өспүрүмдү байкаңыздар, кандай өспүрүм чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Тилек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшы, Тилек? Жакшы, Аллага шүгүр. Өспүрүмдүн бир зору чыгат экен, буюрса, удары баягындай өспүрүмдүн курчу дегендей. 2 жаш. Кунан. Кунан, таза. Кабактары бир жакшы, көкүрөктөрү чоң аттай эле экен жаныбар. Ооба. Келишкен бир сындуу өспүрүм экен. Кунан, 2 жаш. 2 жаш. Мына тишини көрсөтүп коелу эмелерге, узактан, жакындан көрсөт. Так, дур. Өтө курч, Расул ака. Курчпу? Тишин алып, жерге түшүп, тартып бүткөндөн кийин көрсөт. Тишин да ачып коебуз, э? Ооба. Туяктары таза. Туяктары таза. Бастырчы, мына үстүлөрүн тартайлы. Келип калган. Тарбиясы берилди, келип калды, жаңы мингип ошондо. Тилек, мына курчтугун өзүңүздөр көрүңүздөр, баягындай пай, пай, пай дечү өспүрүм чыгып атат. Расул ака. Тизгин менен экен жаныбар, а? Жаныбар. Мына моюнун созгондорун дагы көрүңүздөр, өзүнүн алып жүрүштөрү баягындай дерзкий экен мындай. Тай болот да. Токтотсоң, эми мүчөлөрүн бери тартып коелу. Бою боюнча кандай болду, бою канча чыгат? Боюн 65-ке өлчөп алды. 65-ке өлчөп болот. 65-ке өлчөп. Мындай тартып коелу эми, узактан, жакындан көргөндөргө. Така кагылыптыр. Така бир жолу ушул эски така токтолмой түштү да такалар. Бул жаңы минги, биринчи минги ошондо. 65-ке өлчөп алат. Кайманаты кандай эми мунун? Кличка коюлганбы? Тайсын деп койду. Тайсын деп койдуң. Породасы кандай болду, Тилек? Породасы будён деп келген да бизге. Будён деп келген. Ооба. Тени башына, жебичине жооп бересиң. Ишине бар жогуна жооп. Эми буга дагы алган адам кичине мээнет кылса керек. Ооба, мээнет кылыш керек. Тарбиясы зор келип калган эми, улак булакка салынган эмес. Улак көрө элек. Таза. Эми бул эми таза, эч эме деген, э? Бурунду болгон эмес. Жаш. Жаш. Секин бастырып, мындай бастырып, бастырып, жылуулар түшүнүп калыптыр жылууласаң. Түшүнүп калган. Тилек, ошол жака кичине узатып койбойсуңбу көрүүчүлөргө, кичине дагы ылдыйрактан кайтарып туруп. Каягынан эме кыласың, мындай жакшы чыгарылыш кылайлы. Мына көрүңүздөр, туугандар, Тайсын жакса, экранда номерлер менен байланышасыздар. Баасыны кандай коет, сиздер менен чогуу угабыз. Узатып койчу бир. Көрүңүздөр, туугандар, жеңил желпи келген экен. Жаш өспүрүм, жакшы үйрөтөмүн, тарбиялаймын дегендерге экен. Такасы дагы учуп кетти. Такасы дагы учуп кеттиби? Баягындай өзүм тарбиялаймын, өзүм минемин дегендерге экен да бул, Тилек, э? Тарбиясы зор. Кайра дагы кошумча тарбиялап, өзүм өстүрүп кетем дегендерге. Ооба. Бою дагы өсөт, тени башына жооп бересиң. Тени башына. Тайсындын. Чоң ат минем дегендерге да. Чоң ат болот да эми, буюрса. Кааласа, чоң ат болот. Эми Тайсындын баасы канча коюлат? Баасын бизге дагы жакшы пулга келген, Расул ака. Жакшы баага келген. 4500 деп коебуз. 4500 доллар деп коесуң. 4500 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, буюрса. Болот. Эми Доставкасы бар. Доставкалары болот. Номерлерди айтып өтсөң, Тилек. 71 менен. +996 771 менен. 82. 82. 26 15. 26 15 номери менен байланышасыздар. Тилек, анда соодага береке берсин. Рахмат, Расул ака. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык, туугандар. Тайсынды колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.